Урматтуу Сооронбай Шарипович, биз ушу Москва шаарында, аэропорт Шереметьеводо турабыз. Бул жерде бизге жардам көрсөтүп коюңуздарды сиздерден суранабыз. Бул жерде операция болгондор бар, боюнда барлар бар, чоң эжелер бар, баласы барлар бар. Бул жерде иштен чыгып, иши жок, квартирасын тапшырып кеткендер бар. Бизде азыр аркага барсак, бизде жол жок уже. Биздин квартираларыбызды тапшырып койгонбуз, акчаларыбыз түгөнүп атат. Бизде азыр акча бербесек, бул Москвада эч ким жардам бербейт. Ашып барса, бизде жашообуз ушу 2 айлык жашай турган жашообуз бар, ага чейин бир айга дагы жетпейт. Биз көчөдө ушунча кыргыздын бомжу болуп калышына сиздер өзүңүздөр жол бербеңиздерди сиздерден суранабыз. 28, 26сынан бери жаткандар, мына кыргыздар, эжелер, мына чоң чоң эжелер бар. 26сына алыптыр мына эже дагы өзүнүн Билетти сатып алып, же самолеттун учушун айтышпайт, же кайсы маалда учканын айтпайт. Жашап келип алып, мына немеде, аэропортто, Шереметьево аэропортунда отурабыз. Сиздерден сураныш ушу: бизге бирдеке кылып бир самолет кое берсеңиздер, эсен аман үйүбүзгө, Кыргызстанга жетип алсак, сиздерден чоң ыраазы болот элек. Мына боюнда бар эже бар. Бул эже дагы өзүнчө кете албай кыйналып, 3 күндөн бери боюнда бар отурат. 29уна алган, бизге 29уна учат деп уверенный кылып билет саткан. Бирок келсек, уже самолетубуз отмена болуп, уже уча албай атабыз. Азыр мен боюмдар, мен азыр кайсы жерге барсам да, мени жумушка албайт боюмда бар аялды. Азыр менин жумушум жок же жатаканам жок, мен кетишим керек. Жолдошум да Кыргызстанга кеткен. Азыр мен бул жакта жалгызмын же эч кимкине бара албайм. Азыр уже көчөдө калып кеткен. Бизге бир самолет жалдап, биз менен алып кетиңиздер, сиздерден сураныч. Бул эженин да боюнда бар экен. Бул 7 айлык болуптур, 6 айлык болуптур. 7 айдан кийин уже учурбайт экен. Кантип жашайм дейт, жашоолору кыйын. Бул эженин дагы баласы бар экен. Ушуга бир жардам көрсөтүп өзүңүздөр, кызы операция болуптур, жардамга муктаж адамдар турат. Өзүңүздүн ушунча элиңизге кайрымдуу карабай, жардам берип коюңузду сиздерден баарыбыз суранып отурабыз. Мына кыздар дагы документтери бүткөн, жашы жете элек, айла жок отурат. Буларды ишке албайт, иштейин десе, акчалары жок. Бул эженин дагы боюнда бар, баары ушул жерде турат. Азыр нары жакта мына элдер кетип алып издеп турат. Булар дагы өздөрүнчө неме экен. Буларга ушинтип бир жардамыңыздарды көрсөтүп коюңуздар, сиздерден суранабыз. Рахмат.